Ассалому алейкум, достор! Сатууга мына ушул дончак чыгат, достор. 2 жашта дончак экен, достор. Карагыла, жылкынын сыны, мүчү башы, достор, өтө сонун экен. Жарака, жетелей бер, жетелей бер. Чаткаяктары, мүчөлөрү, соорулар, достор, баары топ келишкен экен. Жакшы дончак өспүрүм издегендер, көрөсүңөр, достор. Бою 1,60. Так, бою 1,60. Чүйдө, достор, Сокулук районунда турат, Бычканын жээгинде. Дончактын, достор, зору чыкты. Көрүп кызыккандарга, буту колу ден соолугуна буйруса, баарына жооп экен, достор. Бою да чоң, 1,60. Дончакка өтө сонун бой. Тарбиялары жакшы дейт, достор, өтө курч. Азыр болгон бир аз туруп калды дейт, азыр ойноп кыйнайт дейт. Кабак башты карагыла, буттарын да көрүп койгула. Мына, буттары баары таптаза, төрт бутуна тең така кагылыптыр. Жетелей бер, болду, нарака. Азыр баасын да сурап берем. Токточу, куйрукту тикезин тик көтөрүп ойноп жүрөт. Дончактын зору, достор. Жылкыны көрдүңөр, достор. Баасы 5000 доллар экен. Буюрса, соодалашасыңар, достор, аз маз жолуна кемин кылып берет экен. Ай, жаныбар, тумар экен, достор, тумар. Өтөр, жетеле. Адрестер айтылды, достор, мына баасын да уктуңар. Бастыра бер, чурката бер. Кимге жаккан болсо, байланышка чыга бериңер. Мүчө баш топ келишкен ушул дончак 5000 долларга баасы коюлду, достор. Доставкалар полный бар, Кыргызстан, коңшу өлкөлөргө болот экен, буюрса. Элпектигин карагыла, башы нокточон эле жүрөт, өтө элпек кыймылдайт экен.